Өлкөдөгү башкаруу тутумунан нааразылыктар көптөн бери айтылып келет. Президенттик бийлик ченемсиз болуп, бирок жоопкерчилик жагы каралбаган айтылып, 2010 жылы өлкө парламенттик башкаруу системасын өткөн. Бирок толук түрдө парламенттик башкаруу болбой, эл өкүлдөрү президенттин жетегине алдырып, чөнтөк парламент деген атка конгон. Талаш тартыштардын айынан кыргыз конституциясы бир нече ирет өзгөрдү. Анын айынан улам келген бийликтин ыңгайына жараша өзгөртүүгө дуушар болуп келгени айтылып жүрөт. Шайлоодон кийинки элдик толкундоолордон бери баш мыйзамды өзгөртүү идеясы кайрадан алдыңкы планга чыкты. Буга чейин президенттик жана аралаш башкаруу түзүмүн баштан кечирген кыргыз эли бир уч саясатчынын өз кызыкчылыгынан алыс кете албай, өлкөнү туңгуюкка кептегенинен жадап бүткөн. Бул ирет элдик толкундоолордун натыйжасы менен өкмөт башчы жана президенттин милдетин аткаруучу болуп келген Садыр Жапаровго милдетти да, жоопкерчиликти да тапшырып, кайра өзүнөн талап кылып ала тургандай бололу деген көпчүлүктүн мүдөөсү айтылып жатат. Бирок бул өзгөртүүлөрдү парламенттик шайлоого чейин киргизүү демилгеси талаш жаратууда. Эгер мындай жол менен кетсек, конституцияга каршы келип калат дешет айрым юристтер. Эгерде шайлоону биз деген азыр жылдырсак же болбосо такыр эле башка мөөнөткө коюп койсок, бул азыркы болуп жаткан бийликтин легитимсиздүүлүгүн урчутат. Ушул кризистен чыкканга бизге чыкпай жана туңгуюкка алып келет да. Жаш юристтердин мындай билдирүүсүн 15 партиянын өкүлдөрүнөн түзүлгөн үмүт кыймылынын мүчөлөрү да айтып чыгышты. Андыктан алар борбордук шайлоо комиссиясы бекитип бергендей 20-декабрда парламенттик шайлоону өткөрүүнү талап кылып жатышат. Ноябрь айы башталайын деп калганын эске алсак, бул күнү шайлоо өткөрүүгө жетишпей калышыбыз ыктымал. Себеби шайлоого чейинки процедураларда так аткарылууга тийиш. Соттун чечими менен жана айтып аткан 20-декабрга жылдырылган коюлган шайлоо парламенттик шайлоо жокко чыккан. Административдик соттун чечими менен. Эми жогорку сотко кайрылган болсо, бүгүнкү күндө жогорку соттун чечими чыга элек. Биринчиден ошол каалайсызбы, каалабайсызбы соттун чечимин баарыбыз аткарууга милдеттүүбүз. Ошонун жыйынтыгы менен айтып чыкса туура болмок эле. Бирок ошо жыйынтыгы чыга элек деле ошо орто жолдон ушундай саясий билдирүү билген, эми алар өзлөрүнүн укуктары, бирок мыйзам талаасына барабыз деп аткан кайсы гана тарап болбосун, мындай ошол мыйзамдуулукка баш ийип биринчиден ошону күтүп анан убагы менен билдирүү таратпаса жакшы болмок эле да. Анын үстүнө шайлоону өз мөөнөтүндө өткөрүүнү талап кылып жаткан жаш юристтер мыйзамды толук окуп чыкпай эле үстүртөн таанышып чыгып, жөн салды мамиле кылып жаткандай, балким айрым деталдарына атайылап көңүл бургусу келбей жаткандыр деген ой туулат. Тилекке каршы менде мындай бир ой калды да, ошол баарыда мыйзамдуулук деп айтып атышып, бирок өзүлөрү ошол кайсыл чечимдер жөнүндө маселе болуп аткан ошо чечимдин өзүн окубаганга мындай ошо окубагандай менде ошондой ой калтырды. Себеби ал чечимдерди окуп чыкса алардын айтканына таптакыр карама каршы келет да. Ошол себептен мен кичине мындай элге кайрылып, элдиге айтып атканда ошо чечимдерди окуп анан жакшылап өзү биринчи талдап мыйзамдуу жагын карап анан ошого жараша мындай билдирүү тараса туура болот деп ойлойм да. Ошол мыйзамдуулукту талап кылып жаткан юристтер 2010 жылы кабыл алынган конституция мыйзам бузуулар менен өткөнүн эстер бекен, түбү бош мыйзам элдин мүдөөсүнөн да жогорубу деген суроо туулат. Баш мыйзам солкулдап тиги астындагы фундаменти бошоп калган убакытта сыйлаштын кереги жок болчу. Баш мыйзамды биз тетик 10 жылы сыйлашыбыз керек болчу. Эми мыйзамдан дагы жогору турган нерселер бар. Бул эки нерсе. Эң биринчи бул элдин эрки. Баягы юридикалык тил менен айтканда воля народа деп коет да. Анан экинчиси элдин эгемендик укугу. Мына ошо экөө мыйзамдан жогору турат. Бул бир жагы. Экинчи жагынан мыйзамдуулук дайыма керек. Мына биздин ата бабалар дагы ушу мыйзамдуулукту колдоп келишкен, ошого таянып келишкен. Бирок биздин ата бабалар алган мыйзам такыр башка болчу. Алар деген мыйзамды элдин арасынан 5 деген 10 деген керек болсо 100 деген жылы калыпка салып, элекке салып өткөзүп ошондой мыйзам алчу да, а биз антпей атабыз. Юристтер келтирип жаткан жүйөлөрдүн бири 28 октябрда 6-чакырылыштын депутаттарынын мөөнөтү аяктаганы. Баш мыйзамдын 70-беренесинде ушул жерде турат, депутаттар 5 жылдык мөөнөткө партиялык тизмеги менен шайланат деп турат. Ушундай жобо бар. Ошондон кийинки эле 71-беренеде турат, азыркы иштеп аткан депутаттардын мөөнөтү дейт. Кийинки чакырылган, кийинки шайланып келген жогорку кеңештин биринчи жыйналышы башталган күнү бүтөт дейт. Ушундай бир ооруп ал болгондо бизге жогорку кеңеш керек. Ал жаманбы, жакшыбы? Жогорку кеңеш керек. Жакшы болсо да, жаман болсо да, ал биз баягы биздин мындай мыйзам жолундагы
бийликтин бир бутагы. Эми конституциянын өзүнө келсек, бул ирет башкаруу формасын эл өзү тандап алышы керек деген пикирлер айтылууда. Ошондой эле депутаттардын санын кыскартуу, партиялык тизме менен шайлоону жокко чыгаруу талаптары айтылып келет. Кыргыздарда бир оору бар, жылдыздык оору. Мен акчам бар. Аз мен тарташтарым топтойм, же туугандар, достор топтойм, бир партия түзөм, шайлоо катышам деп туруп. Ошондуктан бул партияларды биз эске алган жоголобуз. Эгерде астынан эл тарабынан түзүлгөн партиялар болсо, анда партиялык шайлоо жүргүзсө болмок. Анткени элдин катмары кенен көрсөтүлгөн эле. Азыр болсо үстүн ар бир миллионер, миллиардер же баш сөзүм айтканда олигархтар өзүнчө партия түзүп алып туруп, шайлоо катышабыз дегенде булар жасама партиялар. Булар эч кандай мал демократиялык партиялык система тиешеси жок. Ошондо биз каршы чыгып атабыз азыр. Мына шайлоону көрүп атабыз. Бир партия парламентке келет, мен мисалы республиканы алып көрсөк, 2010 жылы келди, 2015 жылы уже бул партиядан 3-4 партия бөлүнүп чыкты. То есть ар бир акчалуу адамдар чыгып алып өзүнчө партия түздү. Саясий оппоненттерди кооптондурган дагы бир жагдай. Азыркы чакырылыштын күн карама депутаттары бийликти бир колго топтоого жол ачып бериши ыктымал дешүүдө. Президенттик башкаруу формасын тандап алууга шарт түзүлсө, мамлекет башчыга эбегейсиз бийлик берилип, жомоктогу ажыдаарга айлануу коркунучу бар дешет. Карама каршы монстр кылбагандай механизмдерди койбосок, ал монстр болот. Ал сөзсүз монстр болот. Анткени мамлекеттик бийликтин өзүнүн артыкчылыгы бар да. Ошон үчүн биз баягы иллюстрация машинасын киргизишибиз керек. Биз атайын мамлекеттик бийликтин саясий укуктук жоопкерчилигин боюнча мыйзамдарды кабыл алышыбыз керек. Анан жанагы тегерде мамлекеттик бийлик өзүнүн убадасын аткарбаса, мыйзамдан чыгып кетсе, аларды биз кайра чакырып алышыбыз керек. Керек болсо аларды сот баягы укуктук жоопкерчиликке тартышыбыз керек. Шайлоо адилетсиз өткөнү элдик толкундоолорго, анын аркасы менен өлкөнү чоң бурулуштарга алып келе турган өзгөрүүлөргө жол ачты. Анын шарданы менен абактан чыгып, өкмөт башчы жана президенттин милдетин аткаруучу болуп келген Садыр Жапаровдон эл өзгөрүүнү талап кылууда. Борбордук шайлоо комиссиясы президенттик шайлоону 10 январга белгиледи. Президентти тандап алган соң баш мыйзамга киргизиле турган өзгөртүүлөр коомдук талкууга чыгарылып, башкаруу түзүмү элдин тандоосуна коюлат. Баш мыйзам аркылуу мындан аркы жолду тандап алган соң гана парламенттик шайлоо өтүүгө тийиш деген пикирлер басымдуулук кылууда. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал, Жумалык.